Абдуллах ибн Масуд пайгамбарыбыздан: «Я Расулалла, айюл амал ахаббу илаллах?» Эй, Аллахтын элчиси, айтыңызчы, биз жасаган ибадаттардын ичинен Аллах Таалага эң сүйүктүүсү, эң жагымдуусу кайсыл десем, пайгамбар: «Ассалату ала вактиха», беш убакыт намазды өз убагында окуп коюу. Беш убакыт намазды өз убагында окуп коюу жер бетиндеги инсаният жасаган амалдардын ичинен Аллах Таалага эң сүйүктүүсү. Мындан өткөн сүйүктүү амал жок да. Абдулла бин Масуд: «Я Расулаллах, андан кийинкиси дагы барбы? Беш убакыт намаз түшүндүм, андан кийинкиси дагы барбы?» десем, пайгамбар: «Бар, биррул валидайн», ата энеге кызмат кылуу, ата эненин батасын алуу деди. Субханалла! Беш убакыт намаздан кийинки эле экинчи орунда Аллах Таалага эң сүйүктүү ибадат болуп көрүнгөн, Аллах Таалага эң жагымдуу ибадат болгон ал ата эненин алкышын алуу. Ата энеге кызмат кылууну кээ биркилер кызмат деп түшүнөт. Ал эми ата энеге кызмат кылуу бул ибадат, бул кадирети ибадат, намаз окугандай ибадат. Болгону ата энеге кызмат кылууда кыбланы карабай жасай бересиң, даарат албайсың, бирок назарынан калбаш үчүн адеп, ахлак, таалим тарбия менен келип кызмат кыласың.